Агордодогу ээси бар жерлерди Акыйкат коом фонду үчүнчү адамдарга мыйзамсыз сатып жатат. Конуштун жашоочулары кызыл китеби бар жер ээлеринин тынчын алууда деп жатышат. Жергиликтүү депутат Койбаков райондор аралык судья дайыма мыйзамсыз чечимдерди кабыл аларын айтты. Тиешелүү токтом жер ээлеринде бар, бирок айыл өкмөт ал токтомду таппай жатат. Фонд өз билимдик менен жарым акчага жерлерди сатууда дешет алар. Бул боюнча редакция экинчи тараптын комментарийин угууга даяр. Калыбек Жапаров деген бир тараптуу журналист. Келип эле ошо акыйкат айы менен келип туруп, прокуратура менен якобы келиптир. Бирок прокуратура менен милицияны көргөн жокпуз. Ошондой келип каждый день по будням, биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин келип эле бул жар ызычуу. А биз, конечно, биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин жумуштабыз, суббота воскресенье күнү келишпейт. Бирок соттошуп атабыз. Биздин 441-де токтомду жокко чыгарууга аракеттенүүдө, бирок болбой калды. Ал убакта 4 ай эмеге 8 уголовное делосу бар. Абдыкадырова Дарика Абдыкадыровна деген аялдын 8 уголовное делосу бар. 8 уголовное делосунан бул кыскартып бирин шапкасын биринтип, ошентип бош участкаларды постоянно сатат. Эч кандай кызыл китеби жок эле доверенность менен тилкат менен сатышат. Эси сиз эметсеңиз тилкатты деле эмесиз казы берейин. Тилкаттар колубузда бар. Бул айыл өкмөтү өз жашоочуларына участоктарды ушу там салсын деп бөлүп берилген. Мына Ж2 квартал участоктун номерлери турат, домдор турат номерлери. Анан салчулуучулар салып, салбачулар саткан. Мына биз сатып алабыз, эч ким мигрантбыз. Биздики оформ тетилген, госрегистрде бүт законный китептерибиз. Бирок кээ бирөөлөр участоктарларын сатып алып, акчасы жок Россиялап кетти да. Ошолордукун кайра Дайрыка Абдыкадырова басып алып салып атат. Эми ал жаштар алыста жүрөт, там сала албай. А бул бош участок биздики деп эле кайра айыл өкмөттү берген жерди тартып алып атышат. Ал эми кээ бирөө келип салып атышат да, а салып аткандарды салдыртпай атат. Мисалы мына могу жерден жигит турат. Бул сатып алган жаңы эле. Бирөөдөн саткан, баягы сатып алган өзүнүн ээсинен. Бул купли-продажа менен бул салдыртпай атат. Документи бар, кызыл китеби бар. Себептен 441-чи чечим жок деп атпайбы? Бизде решение бар. Аны биз оформ тетерде алып калышат, купли-продажа берет. Анан 441-чи чечим жок, жок деп атат. Бизде кызыл китепте турбайбы? Ал эми архивден эмеден таппайса, алар өздөрү билет. А Дайрыканын бизден 441-чи чечимди сурагандай ал ким? Колунда бир кызыл китеби жок. Анан эле силердин 441-чи чечим жок дейт. Биздин колубузда турат го, китептин арасында решение турат. Канчанчы жылы чыккан. Анан ошо менен оформ тетилип атат. Бир гана көйгө ушу могул жаңы келип сатып алгандарга такыр мүмкүндүк бербей атат там салганга. Жалпы канча жер талашат? Бул жерде ЭЖ квартал 501 деме бөлүнгөн. Өз жанагы мен айтып кетпенби? Салынсын элибизге бердик деп. Эми алар саткандан кийин бул жерде где-то бир 100 салына электер бар. Эми мүмкүнчүлүк болсо салбайт да. Именно жаштар сала албай атат да. Россиялап жүрсө каяктан салат? Алар жок деле басып алып атпайбы? Бир 100 жерди кайра тартып алганга аракет кылып атышат булар. А биз балдар могу сатып алышкан да мына мынлар бүт. Мисалы ошол азыр 441-чи чечим жок деп атпайбы? Туура эмес айтып атат. Жана блогерлер бир тараптуу чечип берип атат. Мисалы бүгүн бул жерде регистрация кылып атат. Элибизди, айыл өкмөттөн келип. Эгер ошол бул туура эмес болсо алар регистрация кылбайт эле да. Мына бүгүн мунун баары регистрацияны кылып катталып атат. Китептерибиз кызыл китеп. Болгону эле Дайрыка Абдыкадырова 10 000 12 000 сатып атат да. Аларды да кыйнап атат, анан бизди да кыйнап атат. Көчөргөндөрдүн баардык чыгарганбыз. РОВД, УВДга барганбыз. Чуйск УВДга 3 арыз жазганбыз. Ал 2021-ден бери эле жатат. Бир да кагаз ответ келген жок бизге. Жооп да келген жок, келишип да койгон жок. Эчтеке жок ответ. Акыйкат алтын казык коомунун фондусун түзгөн именно башын Сманов жолдош деген ГРЭСТин начальниги кайтыш болуп кетти. Андан кийин Эсенгул Исаков Байдалиевич ар намыс фракциясындагы жана депутат болчу. Ошолор башын баштап беришкен. Андан кийин алдыга жанагы торпедоны жиберишкен, жерлердин баары сата бергиле депчи. Ошол маалда бизде сот Бекешев деген болгон. Үйлөрдү салдырып ийгиле. Анан именно судья председатель болуш керек, или же Сокольский районунда судья болду. Ошол чечим чыгарып берип койгон. Узаконить деп.
Андан кийин ошондой эле сыяктуу ошонун чечимин улам бөлүп-бөлүп 36'dan 47'den кылып туруп общий 78 участокко соттун чечими чыгат. Бөлүп-бөлүп. Андан кийин Осмонова деген судья бар, меж районунун сотто. Анан ал эме балдарыңарды аралап тургалачы. Андан кийин эме ошондой эле сыяктуу меж районунун сотто Осмонова деген бар. Постоянно акыйкат айымдын эмесинде да польза чечип отта. Бизде 481-чи контур прим 1 контурунда 57 гектар жер бар. Ошонун ичине 41 гектар жер тилкесин Новопавловка айыл өкмөтү 2007 жылы 21 сентябрда трансформация болунган. Негизи өкмөттүн жок, өкмөт 21 сентябрь. Жок, ал эме деген ал жок, ал эме 441-чи чечим. А жанагы өкмөттүн токтому 344-чү токтом. Баягы 82 гектар жер тилкесин бөлүнгөн да өкмөттүн негизинде 41 гектар шаарга берилген, 41 гектар жителям села Новопавловка деп туруп, именно элдерге деп берилген. Ошол 17 августта токтом чыккан. А андан кийин уже биздикилер разработка кылып, архитектура генплан түзүп, согласовать эткени бул 21 сентябрь 2007 жылы болгон. А ошонун негизинде биздикилер чечим чыгарат, 441 чечим. Ошол чечимди биз атайын мурдакы ответственный секретарь Асачая деген болгон орус. Ошолор менен сүйлөшүп биз үйүнө чейин барганбыз тактоо иретиндечи. Эмне болду эле, кандай бар белечи, жок беле, түп нускасы кандай эле дегенде ал айткан. Түп нускасы бар. Мен өз көзүм менен көрүп, өзүбүз жазып, өзүбүз өткөрүп, бүт ошонун негизинде чечим чыккан дейт. Болгону бизде ошол 2011 жылыбы же 2009 жылдары или 12 жылдарыбы деди, прокуратура Сокольского района изъятие было именно бүт проштурованный документ решенияларыбызды бүт полный түп нускасына чейин бүт алып кетишкен дейт. А андан кийин кайра бизге келгенде дейт, ошо жанагы бүт панамерациям кетет да, чечимдин баары кандай болсо постановление бүт эменин баарычы, ошонун баары бүт чачып келген дейт бизге. Анан кайра биз уже кайра эми баягы по порядку салып чыкканда арасында толтура документ жок болчу дейт. Анан биз эмне кылалы дейт, азыркы күнгө чейин биз азыр сурактабыз дейт. Алар деле суракта, биз деле эмебиз да дайын отун таппай атабыз. Биз жалпы элдин атынан ушул акыйкат айым коомдук фондусуна тиешелүү чара көрүп, мыйзамдын негизинде бул уже баягы өз билемдик кылып эле боякты обход территория кыдырып, ар кимдин нервин жеп атат, ущерб кылып атат. Баягы ар кимдин нерви бар, стресс бар. Биз деле мисалы үчүн канча жолу жазып атабыз, бирок заявлениябыз каралбай калып атат да.